Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүн 2-октябрь. Биз азыр Сары Өзөн базарга келдик кайра эле. Азыр могул цитрустардын баасын билип берсек. Ассалому алейкум, байке, кандайсыз? Алейкум ассалам. Келиңиз. Жакшысызбы? Жакшы. Келдиңизби? Жакшы. Могу бааларынан. Бүгүнкү бүгүн бааларды бүгүнкү айталыбы? бааларды билсек. Бүгүнкү баалар мына бүгүн жаңы келди азыр. Эртең менен түштү. Бул 2400 сом болот. 2400 сомдон, э? Ооба. Баягы күнү 2500 болчу, 2400 азыр. Жакшы. Бул каяктыкы эле, байке? Булар ЮАР, Африка болот. Африканыкы, э? Мына Африка, ЮАР деп жазылып турат. Өзүнүз эле. Өтө жакшы. Балдар таттуу. Могу бир коробка канча килограмм болуп калат? 10 килограмм чыгат. 10 килограмм, э? Мгм. Анда эмесе ананасын көрсөк кана. Ананаски бразильский. Бразилия, э? Так, Так. ичинде алты штук экен, э? Алты штук 2700 сом. 2700 сом. Бул жүзүмдөр? Мускат. Мускат, э? Мускат жүзүмдөр 2200. 2200 сом, э? Сен азыр түшө элек. Жакшы. Так, апельсиндер? Апельсин мынакей. Апельсин анда, э? Апельсин. Лоток. Лоток Булар менен. 3000 сом, 18 грамм. 180 сом байланат. 100 поштучный 180 сом болуп калат, Килограммдар 180. э? Штук эмес, килограммдар. Килограмм, э? Булар Кечиресиз. лимон. Лимон, э? Лимон 3600 сом, 18 грамм. 3600 сом, э? Булар грейпфрут. Коробкасы 2700 сом, ичинде 18 килограмм чыгат. Өтө жакшы. Так, дагы эмне калып кетти азыр? Авокадо, э? Булар? Булар авокадо хас. Коробкасы 2500, 2500 сом, э? штугу 135 сом. 125 сом байланат. 125 Оптом. сом болуп калат. Лайм. Эме калып кетти окшойт, э, дракондор, э? Дракондордун артыңызда. Дракондор. Могулар, э? Дракондор булар ошо ак кызылы 3000 сом, агы 2700. 2700 сом, э? Коробкасы. Кивини айттыңыз беле? Киви. Киви, э? Ооба. Киви бул Ирандыкы, 1700 сом. 1700 сом, э? 10 штук бар. Бирөөсү 170 сом байланат. Жакшы. Номериңизди айтып коюңуз, беке. Номери 0709 73 24 89. Атыңызды? Атым Тургунбек. Сары Өзөндөн киргенде центральный входдон сол жакта цитрус. Чоң рахмат, байке, ишиңизге ийгилик. Рахмат.